Ассалому алейкум, биздин көрүүчүлөр, мекендештер, кандайсыздар? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге экрандын астында турган данчак бээ жана эки тайды көрсөтүп беребиз. Биринчи биз сиздерге мынау данчак бээни көрсөтүп алалы, андан кийин тайларды көрсөтөбүз. Карап туруңуздар, Россиядан келген экен. Данчак бээ азыр ээси менин жанымда, толук маалыматты беребиз, жаккан болсо көрүңүздөр. Таксыр, келиңер жакыныраак. Россиядан келген, а? Жашы канча болуп калат мунун? 4 жаш. 4 жаш. Тууганбы, тууган эмеспи өзү буга чейин? Бири тууган дейт, ал экинчиси эми быйыл кысырбы? Токтодубу? Быйыл токтоду эми. Экинчисине, э? Экинчисине токтоду. Бирди тууган экен, туугандар. Экинчисине эми токтоду дейт. Бул Россиядан бооз болуп келген да ошондо. Ошондой. Кулуну азыр жок, бөлүнгөн. Кулуну бөлүнүптүр, туугандар. Экинчисине бооз экен. Мына бээни көрдүңүздөр. Так, бээде нелери бар, нелери жок эми? Бар нерсесин айтың. Баары эле жакшы. Мүчө сындары өтө жакшы экен. Куйругу кыска, жалы суюк экен, а? Пешенеси кашка. Эки аркаңы бут, мына алдыңкы туяктар капкара экен. Мыналар мына шыйрагынын астына чейин, чыканагына чейин ак экен. Сонун актары бар экен. Эмчектерин көрсөтүп кой, желиндерин. Желиндер жоош. Кармап көрсөтөт. Сааса болобу экен, э? Салып жүргөнүн билбейм, бирок. Жоош. Өтө жоош экен, а? Мингиби анда? Жок. Минги эмес го дейм. Жок, жоош, э? Жоошпу, аябай жоошпу. Каштат. Ден соолугу таза. Өтө жоош экен, туугандар, адамга жоош. Буттарын полный карматат окшойт, а бул, а? Мында мен чочулап турам. Бул жактарын да карматат экен мына. Желиндерин полный карматат экен. Жоош экен да бул. Так, бээни көрдүңүздөр, э? Акырын бааларына келем, ага чейин боюн сурап коеюн. Көкүрөгү алды өтө мощный бээ экен. Бели дагы, мына курсактары курсактуу бээ экен. Баш моюндары. Бою канча чыгат мунун өзү? 1,60. 1,60. А, болду. Нактанча экени. Мунун баасы канча болот? Акыр? 150 000 боло турган. Болор жер 150 000. 150 000 деп атат, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Жаккан болсо байланышыңыздар. Ден соолуктары тазабы? Оору мору жок, а? Оорусу жок дейт. Алды артын көрдүңүздөр мына бээни. Байлай бериң эми. Туугандар, көрүңүздөр, 150 000 деди. Эми тайларды көрсөтөбүз. Бээни дагы биз бир ирет маалыматын бердик. Кошумча суроолоруңуздар болсо, экран астында номерлерге чаласыздар, байланышасыздар. Жооштугуни. Чит. Машалла, өтө жоош экен. Кулак баштары жайындай. Мындай кылып тап койсоң. Туугандар, биз азыр тайлар турган жерге келдик азыр. Мына тайларды көрүп атасыздарбы? Эки данчак тай экен. Машалла, өтө сонун тайлары. Россиябы же Кыргызстанбы? Россия, Россия, Ростовдон келген. Жаштары канча болуп калат? 2 жаш болуп калат эми. Кунан болуп калдыбы? Кунан болот. Машалла. Ростовдон келген экен булар дагы. Чу. Чу жаным. Көп болду келгенине? Адаптация болдубу? Адаптация болуп калдыбы? Адаптация болду. А, жакшы. Кунандар экен. Тиштерин эми сүрүп бүттү уже. Тиште эми сүрүп атабы? Сүрүп бүттү уже, чыгып. Ошого арыктап, кичине адаптация болуп эметти. Кашкасын көрдүңүздөр, мойну узун. Туруш формалары да өтө жайында экен. Оору моору, сакоо макоо таңдай болгон жок, а? Жок, баардыгы таза. Келгенден кийин прививкаларын кылганбыз. Туяктарын көрөсүз. Токтоңузчу бир. Формасын көрсөтөйүн бир. Машалла, алды алтынан басканын көрдүңүз. Каначы. Буттарын карап коюңуздар. Капкара туяктар экен да болду дагы. Алды арты. Булардын баалары канчадан болот эми? Боло турган кече саттык эле, ошо боло турган эле 150 000ден болот сомдон. 150 000 сомдон? Аха. Булар да 150дөн койдуңузбу, э? Аа. Данчак тайлар. Ах. Мынау баш формасы зор экен, а мунун да? Башынын формасы. Кашкасы да зор экен. Жоошко минге эмес, а? Жок, таза. Кол карма. Кол карма. А, машалла. Сөөктөр да чыгып турат. 150 000 сомдон дейт. Муну алып барып байлайлы. Экинчи тайда азыр көрсөтөбүз, туугандар. Экинчи тайда көрүп коюңуздар. Чу. Чу жаным. Артынан басканын көрүңүздөрчү. Чу. Экинчи тай мынау тай, туугандар. Бул да жерде данчак экен, кунан экен, экөө бир экен, жаштары дагы. Машалла. Мунун дагы сындары өтө жакшы. Бирок мында агы жок, бирок моюн, көкүрөк ушу да бар экен, э? Келишкен сыны. Машалла. Курсактуу жылкы. Балбаныраак окшойт, а, кичине. Мүчөлөрү да жайында экен. Кара туяк. Чу! Чу! Булар минге эмес да, а? Жок, азыр булар эми жипке эми көнүп атат ноктого. Жипке эми көнүп атыптыр. Канча чыгат эми булардын бою примерно эми? Мына уровеньге 1,48, ананысы 1,53 чыгат. Уровень басып өлчөсө, Бир ай мурда ошондой чыккан, азыр билбейбиз. А, бир ай мурункусу. Машалла. Кана, кармап туруңчу, формасын көрсөтөлүчү. Мына тай. Буттарын көрсөтүп коелу. Чу. Чу. Мына. Буттары. Мына көкүрөктөрү. Чу. Чу. Эй, артынан. Мунун баасы канча болот эми? Бул деле ошол ба. 150 миңби? 150 миңден саттык эле, бирөөлөр айнып кетти ошо. Телефонун албай, баалашып алып, көп клиенттерди качырып алдык эле. Сатып атасың эми кайра. Кайра ошо киргизип атабыз. Мунун башы менен көкүрөгү бир башкача экен. Моюндары. Корсураак ошол да, бир аз характери бар. Мынау мурду жаман чоң экен, а? Э? Мурду жаман чоң экен. Жүгүрүп келгенде мындай болуп калат. Чоң болуппу? Сонун экен, машалла. 150 миң сомдон сурап атыптыр. Бе, бир данчак бе, эки данчак кунандар коюлду. Анда эмесе байланышыңыздар, булар кунан болуп калды дейт. Жаккан болсо сөзсүз алыңыздар. Дареги, туугандар, Бишкек шаар тарапта турат. Өзүңүздөр чаласыздар, так дарегин сурап аласыздар. Бишкек тарапта кыскасы. Жетелеңизчи, артынан көрсөтөлүчү.